Ассаламу алейкум достор, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгін мен сіздерге Фуркаттан өтө сонун жерден сатыла турган үй жөнүндө информация бермекчимин. Келүү жолун биринчи түшүндүрүп алайын. Үйдүн баасы $135,000, анан кеми бар. И квартирага дагы алмашат экен. 3 бөлмөлүү квартирага. Жаңы домбу, эски домбу айырмасы жок. Фуркаттагы флагты билесиздер, круговойдогу. Ошол жерден Мады тарапка 300 метр жүрөсүздөр. Ал жерде Эко маркет билесиздер. Ушул жерден эле солго бурулуп, Эко маркеттен солго буруласыздар дагы 400 метр кирип барсаңыздар сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Үйдүн баасы $135,000. Кеми бар. Квартирага деле алмашат. Баасын башында айттым достор. Лайктан басып коюңуздар, колдоңуздар. Дальше кетсеңиздер уже ал жагы Мады. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө үйгө келип калдым. Мен көрсөткөн көчө менен эле сиздер түп-түз киресиздер, эч жака бурулбайсыздар. Катар үйлөр турат. 34-чү дайректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Ты тараптан, Ашу маркети тараптан деле келсеңиздер болот. Ошол жактан деле көчө бар. Так, үйдүн жери достор 5 соток. Кызыл китеп бар, албетте эле. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, Башбулактын таза суусу көчөнүн боюнан өткөрүлгөн. Булактын суусун ичип каласыздар. Булактын суусун билесиздер, өчпөйт ал. 24/7. И кудук жасап койгон запасной кокустукка. Септик бар. Ал жакта калитка кирсеңиздер, ал жакта умный печка коюлган. Үй жылытыш боюнча маселе жаралбайт. Ал жак болсо главный барата. Ошол. Достор, анан да бир кайталап коеюн сиздерге. Үй нак акчага сатылат. Же болбосо квартирага дагы алмашы жолдору бар. 3 бөлмөлүү квартирага алмашат экен. Эйсин номерин жазып койдум. Өзү менен мындай сүйлөшүп, келишип аласыздар. Так, бул жак ошондо негизги барата, көрдүңүздөр. Ал жакта калитка менен кирсеңиздер, ал жагы топка. Умный печканын мощныйын коюп коюптур. Вообще сонун болот дейт. И морду дагы өйдөгө көтөрүп койгон. Кошуналарга зыян тийбесин деп. Ал жактагы 2 этаж үй дагы бар экен. Коро тараптан үй мощный болуп турат. 2 этаж кирпич менен тургузулган. Сесмопоиз колонналары көрүнүп турат. Ар бир этаждын ортосуна плита ташталган. Жакшылап эске алыңыздар. Крыша жабылган. Үй даяр. Келесиздер, жашайсыздар. Квартирага дагы алмашат. Эси менен сүйлөшүңүздөр. 2021 өзү салган экен. 5 жылдан бери жашап атам дейт. Азыр 2026-да уже 5 жыл болуп калыптыр. Бул жак негизги варата. Киргениңиздерде дагы мына 3 машина жөн эле батат менимче. Таза суу мына жакта. Мына. Болгондо дагы Башбулактын суусу туугандар. Булактын суусу өчпөйт, билесиздер. И мына жагы пока что пустой. Очок, тандыр, баардыгын өзүңүздөр каалагандай кылып жасап аласыздар. И бул жагы ажаткана. Ажатканага чейин мындай стяжка кылып койгон. Бутулай болбосун деп. Үйдүн артында дагы место калтырылган. Кошуна менен чыр-чатак болбосун деп, Кыскасы баардыгы пландаштырылган мощный үйлөрдүн бири. Анан баасын азыр эле айтып коеюн. $130,000 $135,000 бааланды. Анан дагы кеми бар. Караңыздар. Эми үйдүн ичине кирейли. Баасын айттым, $135,000, анан кеми бар. Паровой отоплениянын батарейкалары бардык комнатага, бардык этажга киргизилген. От жагат, болду туугандар. Үй жылый берет. Тем более умный печка экен. Бир салып коесуздар. 1 сутка, 2 суткага чейин жылуулукту кармайт. Кечке барып караштын кереги жок да. Сол жактан баштайлы. Бул жак жеңелерибиздин офиси, паровой батарейкалар коюлган. Кухня мындай айтканда. Эми бул жакка киребиз. Азыр бала сутуп атат экен, секенирээк сүйлөйүн. 2 батарейка. Жакшы, бул жак типа гостевой сыяктуу чоң кенен комнаталардын бири. Анан мына жер холл. Караңыздар, диван, бүт бардыгы ушул жакта экен. Мына лестница менен мындай чыксак, бул жагы да бир комната. Кандай комната дей турган болсоңуздар, детский комната деп койсом жаңылышпайм. Вытяжкалар коюлган, батарейкалар бар, айнектер пластик. Мына эшикти ачсак, бул жагы санузел достор. Мына
унитазы. Бұл жағы жаңағыдай домдағыдай унитаз екен. Центральный деймін да. Жаңағы местный септикке уланған. Сырт тарапта местный септик бар. Мына екінші этажға дағы мына лестницаменен секен шығып қалдым уже. Бұл жер ошондо холл болот, қараңыздар. Екінші этаж 3 комната. Ылдый тарапта эле 3 комната. Жалпысынан 6 комната. Мынал жаққа келе турган болсок, биринчи комната экен бул. Чоң эле. И бул жаққа жүрсөк, бул жақтағы чоң жашнакай кенен комнаталардын бири. Так, мынал жақта да бир комната бар экен, эси көргөзбөй эле кой дейт. Төшөктө бир майда чүтөлөр бар экен. Мына достор, умный печка ушул жакта. Мына морду караңыздар. Жогору тарапка салыптыр. Кошуна менен конфликт болбосун деп. Негизи жакшы. Бул жак болсо подвал. Көмүркана, отункана деп койсом жаңылышпайм. Мына жак калитка. Калитка сырт тарапка чыгып кете турганча.